biraz hayrat kılыңыз hem sabır kılыңыз. Аты жөнүңүз өзүңүз таныштырып анан айтып берсеңиз. Атым Фахриддин Шайбеков Мухаммад Жолович. Şu maksatında söz turgunu bolom. Biz dagы Ресейде иштейбиз. 20 жылдан бери иштеп, мээнетибиз ушул үй болгон. 4 кызым бар. Ушул энди мындай болду, мына 2 күн алып калып кетти şu жерде. Резко атышып кеттинде алып кете албады. Өз жылдай качтык, сайменен пешком бала чаканы алып. Ошол окуя болгон. Келдик. Үйдү тоногон, урдаган. Битовой техникалар жок. Мына тик кухня менен холодильниктин жайы бош, холодильникти алып кеткен. Очок, казандар жок. Ошондой машиналар күйүп турат ушул. Сиз каме дейбиз энди. Кыздарыңыз менен качтыңыз да? Кыздарым элди биринчи качырып, аркасынан өзүм качканбыз. Талаада жүрдүңүздөр ошондо? Бир күн талаада жүрүп, ушул жерден 5 километр, 6 километр болот да чамда. Шакырчан пешком барып анда кеткенбиз машина менен. Сиз ал жакта жүргөнүңүздө кандай, эмне деп ойлодуңуз? Бул эмне болот деп ойлодуңуз? Эмне деп ойлодук? Мындан алдында болгон ушундай болуп эле, мындай болот деп ойлогон жок элек. Бирок 3 күндөн кийин келсек, ушундай. 3 күн бияка биз кире албадык да, киргизген жок. Ушундай тоноп күйгүзүп жатыр. Ошол күнү 1 саат алдын билип калдык. Эмеден группадан сообщение келди, айыл башчыбыз чыккыла болбойт деди. Анан күйөө менен машинебиз бар эле, 90га кирген кайнем менен анан бизди алып Токулундуга бир кайнсиңимдике жеткизди. Анан кайра эле кайтып келсе, уже атышуу башталып кетиптир. Машина калыптыр. Машина кесек жок, үйдү күйгүзүптүр. Машинени чыгарып кетиптир. Келип видеого тартып мага жөнөтүп берчи десем, видеого тартып жөнөттү. Шонун башкача болдум. Көңүлүм калды, келгим дагы, жашагым дагы келбейт. Эгер үй салып берген кезде тургум келбей калды. Себеби дагы эртеби кечпи дагы ушундай момент болот да. Бизге чек араны зымтор тосуп, такта бермейинче бетте тынчтык болбойт. Тажиктер туугандарга вообще ишенич калбай калды да. Эртеби кечпи бизге өкмөт мындай эмелер жардам беребиз, 20 үйгө тургузуп беребиз деп келип атат. Немелер, жигиттер, элигилер, жеке ишкерлер жардам берип тургузганы менен эртеби кечпи дагы атышуу болуп кетсе, бес толук да экен. Бул мындай эме финский дом, негизи монеттик коридор. Бул жагы 1 комнат, мына жагы 1 комнат. 4 комнат да, мына орто коридор. Коридор менен 5 комнат. Мына. Жакшы, мындай жылууланган үй экен, а? Бул жылуу, мына немеси бар арасында карасаң. Финский дом, стекловатасы бар. Мына печка куруп, кайнемди мына кровать коюп, кайнемди ушул жерде жылуу үйдө мына өзүм жатып карачу элем. Мына печка туратым карасаң. Бете кайнем кроваттар, мына эшикте отурган кроваттарды кара. Телевизор, мебелдерди полный чыгарып кетиптир. Анан кроваттарыбызга чейин полный алып кетиптир. Багып отурган кочкорлорубуз, малыбыз бар эле. Алып кетиптир бардыгын, мына акыбал. Бебаштык да, бебаштык. Тартипсиздик да. Кошуна деген ушундай болобу? Туурабы, тартипсиздик вообще. Шу мына. Бардыгы күйүп калды. Телевизорлорду, жакшы мебелдерди, килемдерди полный алып кетиптир. Жакшыларды, холодильник, стиральныйлерди бардыгын алып кетиптир. Уурлук да бул, уурлук. Анан кийин өрт коюп жиберген да. Мына ушундай. Маерге снаряд түшкөн. Ошол секирип бетон болгон үчүн бер теш неме кирип кеткен эмес. Ошондой кайра секирип осколкаларды чачыраган. Оңайкач мына блокторду тешкен, мына дарбазаларды, айнектерди баарга тийген да. Ошондо как раз Мадина сиңдиси, апасы үчөө ошол жерге качып келе жаткан болгон. Үйүнөнчү келатканда ушуну снаряддын осколкалары тийген. Биягында Мадина болуп, Мадинага көбүрөөк тийген дагы. Нар жагында апасынын путуна, кийин сиңдисине тийген.
Keyin berkini көтөрө албай апасы менен берки сиңдисini буяктан октор немелер жаап аткандан кийин беркисini кызын куткарышка кайра могу үйгө карап качкан да. Нарбу эжечи Майдинанын апасы. Өзüm жалгыз дөңдө аралап жүрдүм. Коркподум да эми мисалы үчүн өзүм өлүп калам деп эме боюнча коркконумду да билбеппин. Адырдан чыга бериппин, сайдан түшө бериппин. Бир кыйла бассында таң атканда эменди таптым да, адамдарымды таптым. Эми корккондон кийин түртмөлөп да, конечно, менин мындай буркуну мындай жерлерим көгөргөн. Мына түртмөлөп жүгүргөн мына. Мылтыктар менен түртөт. Парсылдатып мылтыктар менен айнектеримди сындырды. Дагы айтат, бири-бириге айтат. Здесь 3 холодильник есть, здесь стул есть, здесь телевизор есть. Деп алып, болар мени жөнөткөн экен, олар уже ташып кетти. Олар да ташып алып анан кийин күйгүздү да ол нерсе. Булар специально көр жерлерди эм алды. Ошол менин сүйлөгөнүм. Мындайда 29 күнү өдө ошол күнү келген. Тажиктер уже басып кирген, айылды көч башталган, биз көчө баштаганда алар уже позицияны ээлегенде тажиктердин солдаттары келип, мына жерден укрытияларды мына көрдүңөр, укрытиялар жасаган. Специально укрытиялар жасаган. Үйдүн ичи болбосо муну кара, адам жашап турган жилый домго кирип туруп эле, эл качып кеткенден кийин болгон иш да бул. Сразу неме кылган, укрытия кылган, өзүгө неме защита кылганда блокторду тизип, ушул жерден снайперлер или гранатометчик, автоматчиктер ушул жерде болгон. Даже бул жердин балдары айтат, штаб ушул жерде болгон дейт. Анан отто өчүргөлү ушул жерге келген Кыргызстандын ушул жердин айдын жарандарын аткан. Ушул жерде эле экөөнү атып ташаган. Айтып жүрөт го, экөөнү скорый менен келип алак десек, заложник кылып айыл башчыны аны муну алып кетти деген. Ушул жерде болгон да, ошол окуя ушул жерде болгон. Себеби булар ушул жерге келген, өлүктөрдү алып кетебиз деген, ушул жерден анан колго түшкөн. Булар заложник кылып ылдыйга өздөрүнүн немесиге штабга алып кеткен да. Мына кулагы көсүп кесилип больницада жатат го. Ошол анын үйү ушул. Мына кара вес сарайы бар, башкасы бар, бардыгын күйгүзгөн да. Ичидегин алып тоноп, голу дагы айтып атат го. Үйдөгү продукттар тамак жасач казандарга деп алып кеткен да. Бул уже бул армия эмес да, бул фашист да. Фашист. Согушта да алып кетпейт немесини. Сен нелерин алышы мүмкүн, ушун неужели ушу али казанга деп алып кетет. Жөнөкөй элементарный нерселерин эме алып кеткен да. Мына көрөгүлө да. Мына үйдүн ичинде эчтеке калган эмес, абсолютно мына. Мына жашоо кадимкидей болуп турган бул жерде. Азыр аял экөө немеде жүрөт, баласы менен. Испанада. Мына сарайларды кара, мына. О соседтики да күйгөн. Соседтики да күйгөн, бул да күйгөн. Бирок кеше эч ким келбеди дейт берген. Келбеди дейт. Көргөн деле жок, эч ким келген деле жок. Көрдүң мына. Руинду көрдүң бе? Муну көр, мына. Кадимги. Бирок бул жерде снимать эткен. Немелерди алган. Мына. Немелерди алып чыгып кеткен да. Өзүгө керек нерсе, холодильник, паладильник бардыгы жашоо кадимгидей болгон да бул жерде. Эл жашагандай, селер жашагандай жашоо болгон бул үйдө. Анан азыр эчтеке жок. Мына тарсаңар болот, биягына ham көргөзсөңөр болот. Бул жагында көргөзсөңөр. Муну кара. Үйдөгү жашоо да кадимгидей жашоо болгон бул жерде. Муну кара, ложкалар жатат. Кадимгидей жашоо болгон да. Ел жашаган, нормально жашаган. Муну кара. Эчтеке калбаган. Тажиктер жашайт. О сайдын аркы өтө бар, аны көгөрүп турган дарактар. Булар жөө тажиктер. Бизде просто границаны точно көргөзүп бөлгөн адам жок да. Чөрсүн, мына бул жерден келип болсам тартып койсо экен, тартпайт. Неме болбойт да. Жүргүп алдар. Буга эми ким жооп берет? Ким эме кылат бизге? Бизге биринчи очередь зымтор эме кылып, чек араны тактап, анан кийин кылып берсе, анан биз ишенип жашайбыз да. Азыр сразу эле салып берсе, биз отурсак эртеби кечпи дагы өрт коюп кетсе, анан дагы эмне деген? Канча адамдын мээнети, туурабы? Мына
Бите банябыз калып тур ошо. Азыр энди мына Марипов айтып атат. Бардыгыны жакшылап кылып беребиз, только сатпайсыңар, кетпейсиңер деп атат. Мына. Бизди эртеге кечип келип атып өлтүрүп ташаса, Марипов бизге жооп бере алабы? Кепилдик бере алабы? Мына кошунабыз өлүп калды азыр мына. Буга эмне? Эчтеке деле айткан жок мына. Битте отуруп Кур'ан айтып койду ошо. Бая мына жигиттин кабары бар, силер барып элеңер. Бир Кур'ан айтып койду ошо. Мун балдары бар, аялы бар, энеси көзү көрбөй калган караган эне бар. Кыйын болду. Биздин башыбызга эми ошону сасак эмне деген болот экен? Биздин карапайым калкка миң мертебе рахмат айтам. Мына Кудайга шүгүр. Ушунча помощтор келип атат. Эми миң мерте рахмат айтам, бирок мына бийликтегилерге вообще эмем жок да. Биздин карапайым калктан айланса болот. Мына кайсыл жактарда мына канча күн помощтор келип атат. Күн помощь толуп кетти ука. Билбейм, биздин элдер вообще көңүлү жок да турганга беттечи. Азыр мына аялдар менен биригип отуруп келдик. Вообще бардыгы айтат, турбайбыз бетте дейт. Бизди ham келип союп кетет, атып кетет деп атат. Биеттен биз сатып кетишибиз керек деп атат да. Мына карасаңар. Кечегиде уруш болгондо вертолет менен чыкты да буларчы, акмактар. Вертолет менен чыгып, вертолет менен атып калады да. Бу Кулумдуда турсак, Кулумдуда адамдардын шыйпырыга чачырады чачырынды. Вертолет гарылдап чыкты ошол жактан. Эгер бияка эле өтүп бомбаласа бүттү да биз. Элек аз гана калппыз да. Биз жаман болдук, стресс болдук да. Мен вообще тургум келбейт экен бетте. Билбейм, биздин мамлекет алсыз болду да. Шундай. Кайрат кылыңыз сизже жакшы.